Саламатсызбы, Чыныбекович. Мына, өкмөт башчысы Акылбек Жапаров жакында эле казинолорду кайра ачуу боюнча өзүнүн сунушун айтып, мыйзамды Жогорку Кеңешке киргизүүнү демилгелеп атат да. Буга чейин казинолор жабылды эле. Себеби эмнеде болуп атат кайра ачуунун? Мындай да, Акылбек Жапаровдун кумарканаларды ачуу демилгеси, жумшак айтканда, анын кезектеги авантюрасы, катуу айтканда, аферасы. Бул кумарканаларды кайтаруу жөнүндө мыйзам долбоорун коомдук талкууга алып чыкканы — бул артка кайтуу. Бешинчи чакырылыштын депутаттары буну 5 жыл араң жапкан. Алтынчы чакырылыштагы депутаттар, биз буну 6 жыл четке какканбыз. Эми жетинчи чакырылыштын депутаттары кандай кабыл алат, аны убакыт көрсөтөт. Бирок бул деги эле айла жоктун, акча жоктун иши. Кумарканаларды жөнүндө мыйзамды алып чыккандын өзү бул азыркы өкмөттүн, мындайча айтканда, ишин жоктугун көргөзүп турат да. Деги эле бизде башка мамлекеттер жок. Анан бул айтып атпайбы Акылбек Жапаров, бул туристтер үчүн эле жасалып атат, анан кыргыздар барбайт дегенчи. Эми бул мындай да: Кыргызстанда курулган кумарканага кыргыз барбайт деген сөз карышкыр койго кол салбайт деген сөз же болбосо мышык чычкан жебей калыптыр деген сөз. Кантип эле барбай коет? Анан айтып атат, 630 миллион сомдун тегерегинде бюджетке акча түшөт депчи. Мен сурайт элем да: Акылбек Усенбекович, сиз айтпадыңыз беле, 300 миллион доллар акча менен кирип атабыз, профицит менен жаптык деп? Эгер ошол сиз айткан профициттер бар болсо, январь айын сиз дагы планды ашыгы менен аткарган болсоңуз, эмне зарылчылык, эмне муктаждык элдин каргышына калып бул мыйзамды алып кирип атасыңар? Эмнеге алып кирип атасыңар? Акча ашып ташып атса, андан көрө ачыгын айтыш керек да, айла жоктон, акча жоктон депчи. Деги эле бул кумарканаларга маселесине кайтып келүүдө эми парламент чечиш керек. А бирок парламент дейсиң, бүгүн парламент жок да, же иши жок, же тиши жок, же айткан киши жок да. Эки эле киши иштеп атат мен билгенден: Адахан Кимсанбаевич Мадумаров анан Султан Байжигитов. Башкалардын баары жогу билинбейт. Анан деги эле азыркы парламенттин ыйгарым укуктары да жок, анан мындай немеси да жок да. Ошон үчүн өкмөттүн бир топ адамдары өкмөткө өтүп кетти. Ошол эле Алтынбек Сулайманов, Равшан Сабиров, мына кечээ Бакыт Төрөбаев дагы өкмөткө өтүп кетишти. Парламентте маселе жок. Анан эми азыр кыйын болушуп атат го, баардыгы өткөрбөйбүз, өткөрбөйбүз депчи. Эми көрөбүз да, канчалык деңгээлде бул парламент туруп берет. Эгер азыркы парламент ушул мыйзамды өткөрүп кое турган болсо, бул тарыхта жетеке шыр, желмогуз, жетим парламент аталат да. Анткени биз алтынчы чакырышта аябагандай салгалашып туруп буну өткөрбөй койгонбуз, канча жолу неме кылган болчу. Бирок кыз кезинде баары жакшы, жаман аял кайдан чыгат дегендей, азыр баардыгы эле айтып атпайбы, бул мыйзамдын кереги жок, биз буну өткөрбөйбүз депчи. А бирок келет да. Мына ошол эле тонировка жөнүндөгү мыйзам да, ал деле ушун бир түгөй болчу. Аны эмнеге киргизди? Ал деле акча жоктон кирди да. Машиналардын айнектерин, терезесин күңүрттөө, бул акча жогунан кирип атат. Бул боюнча мындай да, мындан жол кырсыктар эки эсе көбөйөт, адамдын өлүмү көбөйөт, бирок акча да көбөйөт. Анан адамдын өлүмү менен адамдын өмүрүнөн акчаны көбөйткөнгө негиз барбы? Өкмөт ушундай кадамдарга барып атпайбы, өлсө да өлсүн, бирок акча көбөйсүн депчи. Мына эки мыйзамды, ушул эки мыйзамды алтынчы чакырыш, жанагы айтып жүрбөйбү, чимкирик парламент, ушул эки мыйзамды өткөргөн эмес. А булар бирөөсүн үч окууда өткөрүп берди, 3 саатка жеткирген жок, туруштук бере алган жок. Азыр эми кумаркана жөнүндө мыйзамды кандай өткөрөт? Эми эл өкүлдөрү дараметине, аракеттен жарашып алат да. Сиз айтып аткан ошо Акылбек Жапаров буга чейин биз жаңы 2022-жылга киреше менен кирип атабыз деп атышты эле да. Могу биринчи кварталды кандай эмен аткарып жаап атышат? Ушу чындап эле ушундай кирешелүү жаап атышабы? Андай болсо, эмнеге ушундай мыйзамдарды козгоп атышат? Таң каласың да, ушу киши убагында айтты, кипикке кирсек жыргайбыз деген, койлуга паспорт берсек эле оңолуп калабыз деген, эшелондоп элдин баардыгын Россияга жөнөтөбүз, жумушчу ордун баары кылат деген. Мына октябрда айткан, 1-январдан баштап, 22 жыл 1-январдан баштап айлык маяна, пенсия, пособие көбөйөт деген. Анан туруп февралдын 15инде айтты, жок, 1-апрелден деди. Мен ошондо эле тамашалагам, 1-апрель эмнеге экенин билесиңер, ишенбей эле койсоңор депчи. А мына кечээ айтты, мына 1-апрель эртең болот да, кечээ айтты, 1-октябрь деди пенсия, пособие. 800 сом көтөрүлөт дейт. Укук коргоо органдарынын мына инелерибиз бар да, тааныштар бар да, баардыгы биз күтүп атканбыз дейт, биздики болбой калды дейт. Мына кечээ Камчыбек Кыдыршаевич баса бергиле, анда ачык эле айткыла депчи. А эмнеге эле ошо айткан эле элдин баары ишене берет да, анан кийин башкалар айтса ишенбейт? Мен түшүнбөйм да. Же буда бир магия барбы же сыйкырчынын таягы барбы? Анан айтып атпайбы, 400 миллиард менен жабабыз, эмкидиги 600 миллиардка жеткиребиз депчи. Мындай болгон эмес. 300 миллион доллар киреше менен кирдик. Кумтөр, мына бүгүн чыкты Кумтөрдүн эмеси, 2019-жылга караганда начар иштептир сырттан башкаруу киргизгенде. 2018-жылдын деңгээлинен алтын өндүрүлүптүр, таза кирешеси ошондой эле болуптур да. А болбой эле атат. А бирок Акылбек Үсөнбекович айтпады беле, биз, мен ушу комиссия мүчөсүмүн да, биз Кумтөрдү утабыз деген, центрден утабыз деген. А эмне, бүгүн кутулабыз деген киши бүгүн утулабыз деп кайта тынчтык келишимге барып атат? Ушу акцияларды, биздин Центеррада акцияларды беребиз деп атыптыр го, 26 пайыздык акциянычы. Ушул биз утулушпу, утушубузбу? Утулуш. Анткени биз кур жалак калып атабыз. Биз акциянын баарын өткөрүп берип атабыз. Ал акция деген жылда дивиденд бере турган нерсе. Жылда биз 26,6, эң чоң акционер биз болчук. Ошол акциябызды алып атат булар. Анан кийин баягы доллардын баарынан баш тартасыңар, анан биз силерге тынчтык келишим деген. Бул баруу, бул уступка, уступка. Бул деген колун көтөрдүм деген сөз, жеңилдик деген эле сөз да. А эмнеге башында кыйын болду, билесиздерби? Ошо Жогорку Кеңеште Кумтөр боюнча маселе кармап жатканда жападан жалгыз мен чыгып туруп, жападан жалгыз мен өзгөчө пикир менен чыккам: же буну улутташтырайык, улутташтырайык, же болбосо коштошоюк, болбосо достошосуңар десем, ошондо баардыгы ишенишкен эмес. Мен билгем ушуну, ушундай аферага барар мен ошондо эле сезген болчумун. Анткени баардык нерсе ушуга алып келаткан болчу. Мына азыр жыл айланбай, жок деген, биз мындай деп Жогорку Кеңешке барып байланып, тигинтип мынтип биз жаңы келишимге келип атабыз. Жаңы келишим деген сөз бул жарашуу, бул адашуу деген эле сөз болду. Биз буну алдык, ушу менен калдык. Алар алган алтын баарын алган, чыгып кетти. Анан эң негизгиси биздин акцияны алып кетти. Акцияны, биз акцияны же болбосо мындай жылда алтын жумуртка тууган тоокту күрүк тоок алмаштык болду. Чоң рахмат пикириңизге.